Салмастар, урматтуу көрүүчүлөр жана катталуучулар, биз укук бузуулар жөнүндө кодекске киргизилип жаткан өзгөртүүлөр жана андагы жалган маалыматтарды жайылтууга карата колдонула турчу айрым чаралар тууралуу сүйлөшмөкчүбүз. Бүгүн биздин студиябызда конокто юрист Аттыбүбү Эргешбаева. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгачкы эле суроом айта кетсеңиз, деги эле баш мыйзамда бул адам укуктарына жана анын сөз эркиндигинин сакталышына карата киргизилген нормалар канчалык деңгээлде аткарылып жатат бүгүнкү күндө? Биринчи укук бузуулар боюнча кодекстеби? Жалпысынан айта кетиш керек, ушу бизде жаңы конституция 2021 жылдын 5 майында кабыл алынган. Жана ошондон бери 400 көбүрөөк мыйзамдар ишке ашырылып, мыйзам масштабдуу инвентаризациядан өтүп, көп өзгөртүүлөр киргизилген. Ошол эле учурда укук бузуулар боюнча кодекси жана кылмыш кодекси жаңы версияда кабыл алынып, эко тең ошо 2021 жылдын октябрында кабыл алынышкан. Ошондон бери, мисалы, кылмыш кодекси 13 жолу өзгөрүлүптүр, а укук бузуулар боюнча кодексине 24 жакын өзгөрүүлөр жана кошумчалар киргизилиптир. Бул менен айтарым, бизде мындай мыйзамдык стабилдүүлүк деген нерсе төмөндөп кетип атат дагы, бара-бара өтө аз мөөнөттүн ичинде көптөгөн өзгөртүүлөр, мыйзамда кыскартуулар, кошумчалар кирип кетип атат да. Бул дагы ошо мыйзамдын алдын ала сапаттуу толук бардык нерселерди санап өлчөп киргизбегендиктин себебинен көптөгөн өзгөрүүлөр, кошумчалар кирип атканын, мен буну мындай негативдүү тенденция деп карайм да. Анан экинчиден айта кетиш керек, мына акыркы жолу сунушталып аткан мыйзам долбоору, бул долбоорусу деген кабинет министрлеринин төрагасы тарабынан сунушталып, компетенттүү жоопкерчиликтүү мекеме, бул ошо маданият жана маалымат министрлиги болуп дайындалыптыр. Алар болсо деген юстиция министрлигинин коом талкуу порталына 1 апрелден баштап демилгени киргизип, бүгүнкү күндө 30 апрель менен коомдук талкуу бул мыйзам долбоору боюнча бүткөн да. Эми бул мыйзам долбоорунда эмне деп кошумчалар киргизилип атат, мына айта кетиш керек. Эң биринчи ирет ошо 107/1 беренеси менен мазактоо жана жала жабуу деген жаңы кошумча, жаңы терминология, жаңы жоопкерчилик киргизилип атыптыр. Анга карата айтылып атат, кимдир ким адамдын кызыкчылыгын сактабай, анын кадыр баркына, ар намысына шек келтирсе, анда атайа компетенттүү мамлекеттик мекемелер ошол адамга карата укук бузуулар кодексине карата иш ачып туруп, өздөрү эле жоопкерчиликке тартууга мүмкүнчүлүгү бар деп. Ошонун биринчи пункту менен мына мисалы мазактоо деген норма болуп атат. Ал мазактоо нормасында 7,500 сом жөнөкөй адамга карата жана организацияга карата 23,000 сом штраф каралат деп атат да. Эми расчетный показатель, ар бир расчетный показатель 100 сомдон саналат негизи мыйзам боюнча. Ал жерде болсо деген экинчиси бул айтылып атат, жала жабуу деп коет. Жала жабуу деп, эгерде ошо мына дагы бир нерсе, мазактоо менен жала жабуунун ортосунда кандай айырмачылыгы бар, эксперттерге кандай стандарттын негизинде ошону аныкташат, бул чоң суроо. Бирок бүгүнкү күндө мындай муктаждык кириптир да. Бийликтин ою боюнча, эгерде интернет порталдарда, кандайдыр бир сайттардын негизинде же социалдык тармактарда, иши болсо интернет чөйрөсүндө кандайдыр бир мыйзам бузуулар болуп, адамдын ар намысына, кадыр баркына шек келтирилсе, анда ушул мыйзамдагы берене иштеп кетсин деген ой менен булар бул мыйзамдык долбоорду киргизип атышпайбы? А бирок мен юрист катары айта кетишим керек, бул түздөн түз конституцияга карама каршылыгы бар бүгүнкү күндө. Мен бул кошумчага каршымын. Жана экинчиден бул болсо деген мына мисалы бүгүнкү күндө иштеп аткан мыйзамдагы нормалар бар. Бул болсо деген мына мисалы мелкое хулиганство деп коет, бул кичи бейбаштык. Жол болсом кылмыш кодексинде защита чести и достоинства деген норма бар. Бул болсо деген ар бир адам өзүнүн ар намысын жана кадыр баркын сактоо боюнча сотко кайрылса болот. Ошондой бизде бүгүнкү күндө иштеп аткан мыйзамдык нормалар бар. Жана анын үстүнөн дагы жаңы нерсени таап, жаңы чыгарууга кажет жок. Эгерде
компетенттүү аткаруу бийлигинен өзгөчө мына маданият министрлигинен кандайдыр бир иш-чараларды жасоого мүмкүнчүлүк болсо, анда мына 2 жыл мурун эле ошо фейктерге каршы деп бул болсо деген мына туура эмес маалыматка каршы күрөшүү боюнча мыйзам кирген күчкө, ошонго карата министрлик болсо деген сайттарды жабуу жана андан башка андан блокировка деген иретинде каралган иш-чаралар бар. Бирок бүгүнкү күндө ошонго карабастан дагы кошумча нормалар кирип атат да. Эми болсо деген бул жөнөкөй жарандарга көптөгөн зыянчылыктары бар. Аны мындан ары деле сүйлөшүп кетебиз. Бирок мен эмнени айта кетишим керек? Бүгүнкү күндө мыйзамдык сунуштамалар, андан сырткары конституцияда жазылган алгачкы адамдардын укуктарын сактоо, коргоо, андан сырткары сапаттуу мыйзамдык чөйрө түзүп берүү алкагында, тармагында Кыргыз Республикасы туура эмес жолду, багытты тандап алды да. Өзгөчө айтканда мындай жарандык коомчулуктун мүмкүнчүлүктөрүн кыскартып, массалык маалымат каражаттарынын мүмкүнчүлүктөрүн азайтып жана кандайдыр бир кошумчаларды кылмыш кодексине, укук бузуулар кодекстерине киргизип, ошол менен контролду күчөтүү боюнча. А бирок бейформалдуу топтор, бейформалдуу жарандар бар, алар болсо деген радикалдаштырылып, аларга карата сапаттуу маалыматтар жетиши кыйын болуп атат. Мына кечээ күнү эле болгон мына этника, расанын негизиндеги болгон чыр чатак Бишкектегичи. Эмнени көрсөттү? Ошол учурда аз эле медиалар келип, бардык нерсени трансляция кылып иштеп беришти да. Негизи өзү бийликтин түздөн түз достугу, сапаттуу шериктешти аныктаган бул массалык маалыматтар каражаттары болот жана эксперттер болот. Бирок кечээ күнү ошол нерсени чагылдырып, негизи болгон нерселерди айткан медиалар дагы аз болуп калды да. Бул өтө өкүнүчтүү болуп калды. Негизи жарандык коом көп кошулбады эмнегедир бул процесстерге, бирок орчундуу мамлекетте өзгөчө мындай мына башка чет өлкөлүк өкүлдөрдүн жарандары менен кыргызстандык жарандардын ортосундагы кандайдыр бир эскалация болду. Бул өтө бир чоң маселе болду. Бирок биз ошол нерсеге чоң көңүл бурбадык, кандайдыр бир жол менен токтотулду. Бирок бул нерсе кайталанып кетиши мүмкүн. Бул өтө мындай курч маселелер да. Мына ушундай маселелерди чагылдырып атканда жарандар эмоционалдуу тондо бир маселелерди айтып коюшу мүмкүн. Кандайдыр бир эксперт өзүнүн эксперттик оюн айтып коюшу мүмкүн. Ошонун негизинде мына ушул мазактоо жана жала жабуу деген статьялар нормага кирип кетиши мүмкүн. Бирок бунун дагы бир негативдүү деп ойлошубуз мүмкүн. Бирок бийлик өкүлдөрү өзүнүн кызыкчылыктарын өздөрү сактай турган механизм көрүп атат. Мына мисал айтайлы. Мисал катар эле энергетика министрлигине карата бир жаран өзүнүн айыптоосун айтты, нааразычылыгын айтты. Эртеси күнү ошол маданият министрлиги тарабынан ошол адамга карата штраф жазылып атат да. Ал кийин сотко кайрылса болот. Бирок айтарым, бүгүнкү күндө бул кошумча норманы киргизүүнүн түздөн түз себеби бийлик өкүлдөрү өздөрүнүн кызыкчылыктарын, өздөрүнүн кадыр баркын, андан сырткары ар намысын сактоо боюнча гана механизм киргизип атат. Эмне дегенде бул жерде бир норма бар. Эгерде башка субъект, жаран же кандайдыр бир мекеме жазбаса дагы анга карата айыптоо койбосо дагы мамлекеттик мекеме өз каалоосу менен аныкташы мүмкүн деген норма да. А субъект жок болгон жерде мамлекеттин кандай мүмкүнчүлүктөрү бар? Ошол туура эмес жарыялап аткан жаңылыкка карата адамды жоопкерчиликке түздөн түз соттун чечимисиз чыгарып коюуга. Мына ушул менен эмнени айтарым, бул биринчи минусу ошол мамлекеттик мекеме субъекти жок эле өз каалоосу менен чечим чыгарып коюуда. Анан бул түздөн түз кимдин кызыкчылыгына кабыл алат? Ошо бийлик өкүлдөрүнө, өзгөчө аткаруу бийлик өкүлдөрүнө өздөрүнүн ошо кызыкчылыктарын сактоого. Бул биринчиси. Экинчиси, төлөнгөн штраф эгерде адам сотко кайрыла албай же соттун чечими менен бул штрафты төлөйсүң деген чечим чыкса, анда адам ошол сотко кайрылууга мүмкүнчүлүктөрү төмөн болот да. Кайрылат. Бирок ошол штрафты мамлекеттин счетуна төлөп атат. Субъектке эмес. Мына мисалы, мени бирөөдүр бирөө ар намысымы, кадыр баркыма шек келтирип койсо, мен сот аркылуу мага мынча төлөп бер десем, ал мага төлөнөт.
Бирок бул учурда мамлекеттин атына төлөнөткөн. Ошол менен бүгүнкү күндө кандайдыр бир туура эмес механизм иштеп атат. Айыптаган башка субъекттер, айыпталуучу дагы башка субъект, бирок эмнегедир мамлекеттин казнасына бул штраф келиш керек. Мен мисалы бүгүнкү күндө түшүнбөй калдым, бул эмне үчүн дегенинчи. Жана дагы бир нерсени айтып кетиш керек. Негизи дүйнө жүзүндө бул клевета жана жала жабуу жана мазактоо беренелери көбүнчө өнүккөн өлкөлөрдө алынып калынган. Эмне дегенде лингвистикалык көп комплекстүү экспертизаларды өткөрүү учурунда көптөгөн түздөн түз конкреттүү өлчөй турган механизмдер төмөн. Ошондуктан ушу мошенничество, жала жабуу, мазактоо, коррупция деген статьяларды дүйнө жүзүндөгү көптөгөн өнүккөн өлкөлөр кылмыш кодексинен, административдик кодекстерден алып салышкан. Эмнеге? Түздөн түз анын түшүндүрмөсү аларды өлчөп лингвистика жана башка сот экспертиза, медициналык экспертизалар аркылуу далилдеп өлчөө өтө кыйын. Анын ордуна альтернативдүү башка беренелер иштейт. Мына бизде дагы Кыргызстанда бүгүнкү күндө ошо жала жабуу, мазактоонун ордуна иштеген бул болсо деген бейбаштык, адамдын ошо кадыр баркын, ар намысын коргоочу механизмдер каралган. Андан сырткары аткаруу бийлиги түздөн түз жаап коюуга ошо туура эмес фейк маалыматтар жөнүндө дагы механизмдер каралган. Бирок ошонго карабастан дагы кошумча беренелер кирип атканы, ал беренелердин кириши менен эл аралык стандарттарга, мыйзамга дал келбегени, бирок ошонго карабастан президенттик администрация сунуштап атканы, мен үчүн бул мындай укуктук трагедия. Мен түшүнбөй калдым, эмне үчүн мындай кошумчалар киргизилип атат. Анан дагы үчүнчүсүн айта кетиш керек. Эгерде бирөөдүр бирөө мага мазактоо каралды, мага карата же жала жабуу болду деп айтса, андан кийин ортодо булар сүйлөшүп, обстоятельства выяснения болуп, бир тарапка келсе, анда бул жерде эки ортодон мамлекеттик мекеме бир чечим кабыл алышы мүмкүн, эки адам бир бирине карата башка чечим кабыл алышы мүмкүн. Мына биз экибиз мисалы урушуп кетсек, биз экибиз ортодо мамилебизди чечип алсак дагы, бирок мамлекет штраф салып коюшу мүмкүн. Эмнеге? Эмне дегенде бир гана бул жерде чечим чыгаруучу структура бул компетенттүү мамлекеттик мекеме. Эми медиация деген нерсе, эки тарап бири бири менен жарышса болот деген нерсе каралган эмес да. Мен үчүн бул түшүнүксүз механизм. Эмне дегенде мыйзамдык конструкция түзүлүп атканда түздөн түз эң башында бул ошо субъекттерге карата жазылат мыйзамчы, адамга карата жазылат. Бирок мамлекеттик мекеме эмнегедир адамдардын үстүнөн өзү акыркы чечим чыгарып коюп атат. Бул мен үчүн түшүнүксүз бүгүнкү күндө абал да. А медиация мына сотко жеткирбей туруп же соттун эле болуп аткан иш чара учурунда эки тарап биригишип бир чечимге келип, анан кийин соттун чечимине жеткирбей эки тарап мелдешип алганда буну деген медиация деп коет да. Мына бүгүнкү күндө бул кодекс, укук бузуулар боюнча кодексинде бул мера каралган эмес. Ошондуктан мен түшүнбөй атам, эгерде эки тарап биригип жарашып алышса, а мамлекеттик мекеме эмне кылат ошол учурда? Толугу менен процедуралар жазылган эмес. Ошондуктан эмнени айта кетиш керек бул мыйзамдар боюнча? Негизи бул мыйзамдар боюнча көп нерселерди айтса болот, бирок айта кетиш керек, бүгүнкү күндө кылмыш кодекстерине, жарандык процессуалдык кодексине, андан сырткары бул адамдын укуктары бузуулар боюнча кодексине жалпысынан сапатсыз механизм алдын ала түзүлүп, биз негизи мурданкы 97 жылы иштеп Советтик Союздан калган криминалдаштырылган механизмге, ошол концепцияга кайра башынан кайтып келип, адилет орнотуучу механизмин ошол менен акырындап алып барып атабыз. Бирок ошонго карабастан дагы анын үстүнөн мындай начарлата турган, адамдардын укугуна түздөн түз жардам бербей турган, андан көрө начарлана турган нормаларды киргизгенибиз бул канчалык туура деген менде сөз чыгып атканда, мен айтып атам, туура эмес жолдо кетип атабыз. Бизге жала жабуу, мазактоо статьяларынын кереги жок. Дүйнө жүзү көптөгөн өнүккөн өлкөлөр мындай форматтан баш тартышкан, дагы бүгүнкү күндө көп акцентти ошол маалымдоо,
медиа сапаттуулук, окутуу программаларын, андан сырткары язык вражды деп коет. Бул болсо деген бир тарап, экинчи тарапка өзүнүн нааразычылыктарын айтып өрбестен дипломатия иретинде, дипломатия тили менен маек куруу тармагында өнүктүрүү зарыл да. Бул бир гана жарандык коомдун өкүлдөрү, эксперттерге тиешелүү эмес. Бул депутаттарга тиешелүү, аткаруу бийлигинин өкүлдөрүнө, президентке, мен деген кыйындарга тиешелүү. Мына ушундай гана учурларда өлкөдө өнүгүү болот. Мыйзамдык чектөө менен ар кандай механизмдерди табып, бир тарапты экинчи тарапка душман кылгандан биз жакшылыкка келбейбиз. Ошондуктан бул демилгенин түздөн түз жаман жери ушунда. Сөз эркиндиги жөнүндө кеп болот байбы? Анан анын ичинде бул эркин медиаларга көнчөсүнүн акыркы кездерде басым болуп жатканын мындай баймабай айтып атабыз, талкуулар жүрүп атат. Дей эле ушул бийлик тарабынан жалпыга маалымдоо каражаттарын чектөөгө байланышкан кандай нормалар аткарылып, киргизилип жатат азыр? Негизи айта кетиш керек, мына бизде акыркы 2024 башындагы көптөгөн эл аралык институттар тарабынан аналитикалар жүргүзүлүп, мына Freedom House жана башка мекемелер тарабынан мындай жыйынтык чыкты. Борбор Азия өлкөлөрүнүн мүчөлөрү, өзгөчө бул Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан өлкөлөрү негизи консолидардык, авторитардык режимден чыга элек дегенчи. Бул дегени биздин өлкөдө ошо демократиялык процесстер, көз карандысыз институттар, сот адилеттүүлүгүн орнотуучу механизмдер акырындап орноштурулуп келип атат, бирок толугу менен бир тармактуу, стабилдүү бир жолго түшө элек дегени да. Эми буга көптөгөн комплекстүү маселелер бар. Бул бир күндө чечиле турган маселе эмес, аны биз башка алышыбыз керек жана биз бул маселени эстен чыгарбашыбыз керек. Бирок мен алдын ала эмнени айтып кетишим керек, ошол авторитардык режимдер курчалып атканда же өзгөчө күчүнө кирип атканда полициялык режим күчөйөт, көптөгөн мамлекеттик каржылоо, көптөгөн мамлекеттик бюджеттин акчалары, мүмкүнчүлүктөр ошо күч куралдар блогуна саркыталат да. Мына бизде ушундай тенденция. Анан экинчиси болсо деген, бул ошо жарандык коом жана медиага карата мүмкүнчүлүктөр азаят. Мына биз ушул тенденцияны байкап атабыз. Азайып аткан кезде мыйзамдар кабыл алынганы бир, а бирок ошо мыйзамдарга баш ийбей, ошол жаңы сунушталган концепт менен макулдашкысы келбеген дагы ортодон элдер болот да, ошолорго карата басмырлоо көрсөтүлүп, ар кандай жолдор менен бүгүнкү күндө бирөөсү СИЗОдо отурат, бирөөсү түрмөгө жөнөтүлдү, бирөөсү мисалы подписка о невыезде деп үйдө отурат. Бирок көптөгөн ушундай бизде начарлашуулар бар. Биз аны өзүбүз көрүп, кандайдыр бир күндө жашообузда көрүп аткан эле маселе. Бирок эмнени айтыш керек, бул учурда мына бүгүнкү күндө эки мыйзам долбоору иштелип жатат. Биринчиси бул коммерциялык эмес уюмдарга карата кошумча киргизилди. Акыркы өзгөртүүсү менен президент 2024 жылдын 15 апрелинде кол койду. Ал болсо деген чет өлкөлүк өкүлчүлүк деген термин жана саясий эмес деген ишмердүүлүк эки кошумча киргизилди. Эми анга карата компетенттүү аткаруу бийлигинин ведомствосу, бул юстиция министрлиги өзгөчө бир положение кабыл алыш керек. Анга карата кандай жол менен кайсы коммерциялык эмес уюмдар саясий ишмердүүлүккө таандык деп аталып чыкса болот, кайсылары саясий ишмердүүлүккө кирбейт деп таанысак болот деген, бул биринчи маселе аныкталынат шарттар менен, ошо процедура менен. Экинчиси болсо деген, кайсы коммерциялык эмес уюмга чет өлкөлүк өкүл деген статус берилет, андай статус берилиши үчүн мамлекеттик мекемелерде кандай процедуралар аныкталган. Эми кийинки кабыл алынткан мыйзамдар көбүнчө кайсы иретте кабыл алынат, ошо өлкөгө карата кимдир ким чет өлкөлүк өкүл деген статусу болсо, кандай иш чаралар жана чектөөлөр ал организацияга карата коюлат жана анын өкүлдөрүнө карата коюлат деген маселе. Мына бүгүнкү күндө бизди күтүүчү ушул маселе бар. Бирок альтернативдүү, параллелдүү иретте эле президент сунуштаган жумуштук топ бар. Ал жумуштук топ 2023 жылдын башында түзүлгөн. Ал топтагы ошо коммерциялык эмес уюмдар боюнча мыйзам долбоорун иштеп жатабыз. Ошол жумушчу топтун мүчөсүнүн бири мен дагы болом. Мына бүгүнкү күндө президент ошо ноябрга чейин узартты. Ошо 2024 жылдын эми биз кандайдыр бир концептти таап чыгышыбыз керек. Андан кийин бул ошо коммерциялык эмес уюмдар боюнча мыйзам
дагы бир 2025 жылдын башында кабыл алышы мүмкүн жаңы версияда. Бирок ал кандай болот? Президенттик администрациянын бүгүнкү анга карата кандай позициясы бар? Мен үчүн түшүнүксүз да. Бирок мына ушундай бир абал. А массалык маалыматтар каражаттары боюнча мыйзам демилгеси ал дагы иштелип жатат. Билесиздер, ошо 2 ай мурун президент тарабынан артка кайтарылган мыйзам долбоорунун концепти жакшы болбогондуктан бүгүнкү күндө ошо мыйзам долбоорунун жумушчу тобунун мүчөсү мен дагы болом. Биз иштеп жатабыз. Эми ошо июндун акырына чейин кандайдыр бир концептуалдуу документти аныктап кайра ошол мыйзамдын демилгөөчүсү бул президент өзү болот. Ошонго кайтарылат жана коомдук талкууга чыгат ал мыйзам. Ушу 2024 жылдын акырына чейин жогорку кеңеште 3 окууда кабыл алынса керек деп мен ойлойм. Эмне дегенде ошондой алдыда койгон пландар бар экен. Жалпысынан Кыргыз Республикасында мыйзам чөйрөсү абдан мындай стабилдүүлүгү жок да. Бир күнү мисалы мына салык кодексине эле кайтайлы. Бул бардык адамдарга тиешелүү, ишкерлерге тиешелүү. Салык кодекси бир жылы бир форматта иштейт, экинчи жылы толугу менен концептуалдуу иретте өзгөрүлүп кетиши мүмкүн. Мисалы мына бизде общий жана единый режим налогов деп коет. Ошолор болсо мына 2 жыл мурун эле башкача система менен иштейт эле. НДС системасы башкача компанияларга карата начисление болот эле. Бүгүнкү күндө концептуалдуу иретте өзгөрүлүп кетти. Бизде мындай туруктуу, түшүнүктүү мындай саясий туруктуулугу менен түшүнүктүү мыйзамдык чөйрө түзүлө элек. Биз ошонго кадам кадам менен кетип атабыз. Экинчиси, бардык эле учурда өзгөчө акыркы иштеп аткан мына бүгүнкү күндөгү конституция, кабыл алынган конституциянын алкагында сот системасы өтө президенттик администрацияга көз карандуу жана мындай өз каалоосу менен көз карандысыз сот адилеттүүлүктү аныктоочу механизмдери өтө төмөн да. Ошондуктан бир нерсе дейиш дагы кыйын. Ошол бардык реалдуулукту билип туруп, бүгүнкү күндө мен эмнени айтып атам, мына бизде көптөгөн өзгөртүүлөр болду, сот системасы дагы бүгүнкү күндө толугу менен алсыздыгы алсыз, толугу менен аныктоочу механизмдери төмөн, күч куралдар блогунун мүмкүнчүлүктөрү, ыйгарым укуктары чоң. Эми ушундай чөйрө болоткан учурда өлкөдө коопсуздукту орнотуш керек, анан элдерге жардам бериш керек көптөгөн задачалар турат да бийликтин алдындачы. Эми ошол учурда жок дегенде мындай керектүү мыйзамдарды элдердин арасында интеллигенцияга карата иштеп аткан жакшы сектор мына көз карандысыз массалык маалыматтар каражаттарынын өкүлдөрүнө карата көптөгөн чектөөлөрдү киргизбей, кайра башынан жаңы велосипедди таппай, мунонго окшогон жала жабуу статьяларды киргизбестен эле мындай түшүнүктүү мыйзамдык механизмдер менен шериктештин негизинде адамдарга укуктук маалымдоонун негизинде иштеп аткан мыйзамдык чөйрөнүн негизинде адамдарды жоопкерчиликке тартып профилактика жумуштарын өткөрүү боюнча иш чараларды жүргүзсөк жакшы болмок. Түздөн түз анын түбүндө шериктештик керектүү механизм экенин көрсөтүп жатат бүгүнкү күндө. Контакт комьюнити жок болгондуктун айынан көптөгөн ушундай мындай түшүнүксүз маселелер чыгып атат да. Менде ушул жерде бир суроо пайда болду. Мына сиз жогоруда айтып кетпедиңизби, жанагы фейктерге каршы мыйзам бар бизде депчи, бирок ал кабыл алынган күндө деле бүгүнкү күндө аябай аткарылды деп айта албайбыз да. Чынындачы ошол мыйзамдын деле толук түрдө анан мына ушуга окшогон жаңы өзгөртүүлөр киргизилген күндө деле ошолор эртеңки күнү кандай аткарылып кетеби, толук иштеп кетет деп кепилдик бере албайбыз да, ушуга оюңуз кандай? Мен сиз менен макулдашмын. Бунун түбүндө эмне турат? Мына караңыздар, бизде маданий министрлигинде эми жок да мындай инфраструктуралык мүмкүнчүлүктөр. Мына мисалы Кыргызстанда Кыргызстандын жарандары 7 миллиондон ашык болсо, а интернет пользовательдери ушу Кыргызстандан эле болуп аткан бир 10 миллиондон ашат да. Эми ар бир адам 2-3 аккаунтту ачып колдонууга мүмкүнчүлүгү бар да. Ошо менен мына бүгүнкү күндө бизде объективдүү мониторинг жүргүзүш үчүн мамлекеттик мекеме тарабынан эмне болуш керек? Ал жерде болсо деген мамлекеттик мекеме тарабынан ошол искусственный интеллект өзгөчө киргизилип, кандайдыр бир программдык чечимдер киргизилип, ким кандай пост чыгарып атса ошол алгоритмдерди аналитика жасаш керек да. Жана өлкөдө булар статистика чыгарыш керек. Мына бизде
Кыргызстанда 7 миллион жаран бар, ошонун мынчасы бул өлкөдө жашайт. Кыргызстанда мынча аккаунт ачылган, ошонун ичинен мынчасы экстремисттик материалдарды жарыялап атат, мынчасы болсо деген бийликке каршы постторду жарыялап атат, булар болсо деген укук бузуулар болуп атат деп. Бирок андай болбой туруп эле ортодон жакпай калган адамын кимдир кирам Акылбек Жапаров жөнүндө айтып койсо, бирөөсү деген дагы бир Ниязбеков жөнүндө жаман айтып койсо эле алып чыга калып аны жоопкерчиликке тарткан, мына мисалы жаңы киргизем деп аткан демилге жала жабуу боюнча дейли, эгерде кабыл алынып калса. Бул деген түздөн түз тандоо иретиндеги каралып аткан бийлик өкүлдөрүнүн өзүнүн кызыкчылыгына жазып аткан мыйзам демилгеси. А биздин мамлекетте андай инфраструктуралык мүмкүнчүлүктөр жок. Жалпысынан интернет платформа Кыргызстандын Кыргызстандын менчиги эмес, ал дүйнөлүк корпорацияларга тиешелүү. Эч бир мамлекетте канга түздөн түз тиешеси жок. Ошондуктан айта кетиш керек, мына мисалы цифровое пространство деп коет, бул цифра пространствода Кыргызстан бир гана Кыргызстан эмес, керек болсо Орусиянын, керек болсо Беларусь, же болбосо башка өнүккөн Европа өлкөлөрүнүн дагы көп эле учурда алардын үстүнөн менчиги жок. Менчик болгону көбүнчө мына АКШ, Британия же болбосо Кытай өлкөлөрүндө көбүнчө бар. Алар өздөрү мына Facebook, YouTube, TikTok дегенге окшогон платформаларды ачышкан. Бирок ошондой учурда дагы түздөн түз алардын негиздөөчүсү мамлекеттер эмес да, ал корпорациялар. Корпорациялар дүйнө жүзүндө бирдей иштөөгө аракет кылышат. Анын ортосунда көптөгөн түшүндүрмөлөр бар. Бирок мен айта кетишим керек, мына бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасы бул цифровой пространствону контролдоо, мониторинг кылууда өтө тандоо иретинде кандайдыр бир сапатсыз, алдын ала саналбаган, расчетко дал келбеген механизмдерди колдонуп атышат да. Эгерде сапаттуу колдонушканда анда түшүнбөк, биз деген интернет платформасында цифровой гигиенаны киргизип, окутуу программаларын жүргүзүп, андан көрө ошо башкы редакциялар менен ошол эле Facebook'тун, ошол эле TikTok'тун, YouTube'тун иш-чараларды жүргүзүп, экстремисттик кандайдыр бир башка материалдарды блокировка кылууда, кыргыз тилин ошол көбүрөөк өнүктүрүүдө ушул платформалардын алкагындачы, элдердин арасында сүйлөшүүлөр болуп атканда анда ошо блокировка кылып, чектөөлөрдү киргизүү боюнча иш-чараларды жүргүзсөк, бул эффективдүүрөк болмок да. А бизде болсо деген туруп алып, бизге таандык эмес, бизге менчик эмес болгон платформалардын үстүнөн контролдоо боюнча тандоо иретинде жасала турган бийлик өкүлдөрүнүн кызыкчылыгын сактай турган мыйзамдык долбоорлорду киргизип атат. Ошо менен конституцияга дагы шек келтирип атат. Бизде ратификация болгон эл аралык нормаларга дагы шек келтирип атат. Жана жарандардын ортосундагы досчулукту бузуп, кандайдыр бир эскалацияны киргизүүчү механизмдерди киргизип атат да. Мына ошо менен айта кетиш керек, биз бүгүнкү күндө мыйзамдык чөйрөнү туура сапаттуу өнүктүрүүгө, түздөн түз эң биринчи ирет адамдын кызыкчылыгына, жарандын кызыкчылыгына иштеген механизмдерди салышыбыз керек. А мамлекет бул элге кызмат кылган функция, элге кызмат кылган институт бул. Ошондуктан биз ошол механизмдерди унутпашыбыз керек. Мен көз карандысыз юрист катары, бул менин милдетим, философия иретинде каралса дагы, бирок мен айтып коюу мыйзам иретинде аналитикалар жүргүзүп ошону талап кылуу, бул менин милдетим. Эми ошол маселелерге көңүл буруп коюусу зарыл. Анан кийин буга чейин бул жаңы нормалар ушундай үст үстүнөн иштелип чыккан мыйзамдар болгон эмес деп атпайсызбы? Бул жаңы киргизилип атат да, ушундай чектөөлөрчү, мисалы жанагындай эле адамдардын бири бирине жалган маалыматтарды таратуу, ар кандай жоопкерчиликтерчи. Эмнеге ушул бийликтин тушунда мындай аябай күчкө, ушундай мындай эмне зарылчылык болуп атат да, башкача айтканда? Буга чейин мынчалык эркиндик пикирди айтууга мынчалык чектөөлөр болгон эмес да, сиздин оюңузча? Эми эмнени айта кетиш керек, мына бүгүнкү күндө көптөгөн тышкы жана ички тобокелчиликтер бар да. Тышкы тобокелчиликтер 2024 жылдын башына эле берилген маалыматтар боюнча 44 точкада дүйнө жүзүндө эскалация болуп атат. Согуштук эскалация, бул өтө жаман көрүнүш. Экинчиси, ички маселени караганда жалпысынан бизде ошо оборона, коопсуздукту күчөйтүү боюнча иш чаралар жүргүзүлүп атат, ал ошо тышкы маселенин айынан дагы. Анан геосаясий көптөгөн саясий, укуктук, экономикалык өзгөрүүлөр болуп атат.
ошон бардык алкагында Кыргызстан өзүнүн ордун толугу менен азыр таба албай, анан түздөн түз бир нерсеси бул тартип талап кылуу болуп атат да. Кээ бир мыйзамдар киргизилгени мен мисалы каршы чыга албайм, эмне дегенде ал ошо өлкөнүн кызыкчылыгына, элдин коопсуздугуна тиешелүү болгон мыйзамдар, мен аларга каршылыкты көрсөтө албайм. Бирок мына ушунга окшогон мыйзамдар бул апыртып ашыртүүрген болуп каралат да. Ошондуктан айта кетиш керек, бүгүнкү күндө бул мындай жалпы тенденция кээ бир учурларда, көп эле учурларда бийлик өкүлдөрү өздөрү деле билбей калып атат кандай туура эмес чечимдерди кабыл алып атканын. Ошондуктан жалпысынан бийлик өкүлдөрү дагы көз карандысыз аналитикалык борборлор менен шериктештей иштеп кандайдыр бир сапаттуу чечимдерди табууга умтулуш керек да. А бунга окшогон адамдын кызыкчылыгына, адамдын укугуна, конституциялык гарантияларына, эл аралык стандарттарга дал келбеген нормаларды сунуштап эле калып эле өздөрүнө өздөрү ушу жаман эле эмоцияларды, жаман эле комментарийлерди алууну ким каалайт? Бирок мына бүгүнкү күндө ушундай маселе болуп атат да. А бул түздөн түз элдердин мүмкүнчүлүктөрүн чектөөчү механизмдер. Ошондуктан мен айта кетишим керек, бул биринчиден геосаясий абал, экинчиден бул ошо бийликтин өзүнүн тандоосу. Акыркы учурда бизде мына бүгүнкү күндө иштеп аткан конституция күчтүү президенттик же башкача айтканда супер президенттик концепция менен иштейт. Менин оюмча президенттик администрациядагы отурган топ алардын ою боюнча ушул жүргүзүлүп аткан концепция бул туура жолда. Ооба, биз каршылык көрсөтүп атабыз, бирок чечим кабыл алуучу структуралар бүгүнкү күндө бул президенттик администрация, президент түздөн түз аткаруу бийлигинин башчысы болуп жана өлкө башчысы болуп, экинчиден бул парламент. Ошондуктан ар ким өзүнүн жумушун аткарып атат. Бирок мен көз карандысыз юрист катары айта кетишим керек, биз эгерде ушундай жолдор менен барсак көптөгөн эл аралык цепочкалардан айрылып калабыз, регионалдык цепочкалар менен эле кармалып калабыз. Ошондуктан биз Бириккен Улуттар Уюмунун мүчөсү катары, биз эл аралык келишимдерди ратификация кылган өлкө катары биз жакшы мисалдарды көрсөтүп сапаттуу гана мыйзамдык чөйрөнү түзүшүбүз керек. Башкача жол Кыргызстанга жарашпайт, өзгөчө Кыргызстанга биздин региондо. Анда маегиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биз көрүүчүлөр менен коштошобуз, кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.